Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Бир пайгамбарга салават, саллаллаху алейхи вассалам. Хазіреті Умар пайгамбардын экинчи халифасы. Ахнаф ибн Кайс деген досу менен, Ахнаф Кайстын баласы Хазіреті Умар бир талаада баратыптыр. Мадинанын четинде талаада баратса, бир кул кой кайтарып жүрүптүр. Хазіреті Умар кой кайтарып жүргөн койчунун аманатчылдыгы, чынчылдыгы кандай экенин сынайын дейт дагы, коюңдун бирөөсүн сойбойсуңбу, кууруп эт жейлик дейт. Кожоюндун коюн кайтарып жүргөн койчу Хазіреті Умарга карап айтат: «Мал меники эмес, – дейт, – мен кызматкермин, – дейт. Товар меники эмес, мен реализатормун, мен жумушчумун деген сөз. Бул кожоюндуку, мен сое албаймын, – дейт. «Бирөөсүн сой, жейли, бирок кожоюнга карышкыр жеп кетти деп коесуң. Не деп коесуң? Карышкыр жеп кетти деп коесуң», – дейт. Кой кайтарып жүргөн кул карап туруп Хазіреті Умарга мындай дейт: «Кожоюнга карышкыр жеп кетти десем, айналлах, Аллах кайда анда?» – дейт. Колун көтөрөт. «Айналлах, Аллах каякта турат анда?» – дейт. Силерге айтайын, урматтуу мусулман бир тууган, сен дагы бирөөдүн колунда кызмат кылып жаткан кезде бирөөнү бир нерсени кымтып калайын дегениңде: «Айналлах, Аллах кайда?» Бөлмөдө өзүң жалгыз отуруп, уюлдук телефонуң менен бузуку сайтка киргениңде: «Айналлах, Аллах кайда?» Башкалар менен болгон мамилеңде: «Айналлах». Отуруп алып, экинчи мусулман бир тууганыңдын этин жеп жаткан кезде, гыйбат кылып: «Айналлах». Базарда соода кылып жаткан кезиңде кемчилигин, айыбын айтпастан жашырып, товарымды өткөзөйүн дегениңде: «Айналлах, ай, Аллах кайда?» Бүгүн, урматтуу мусулман бир тууган, кээде биз камерадан коркобуз, коопсуздук күчүдөн коркобуз, бирөө келип калат деп, МВД, СМБ келип калат деп коркосуң. Бирок, урматтуу мусулман бир тууган, сенин жүрүш турушуңда, адеп ахлакыңда, ибадатыңда, соода сатыгыңда Аллах кайда? Хазіреті Умар жанагы жаш баланын, койчунун: «Сен бириң да кул эмессиң, бириң да койчу эмессиң, Кудайга шүгүр, бирок бирөөдүн колунда иштейсиң, жумуш кылган жериң бар, милдетиңди так аткаргын, Алладан корккун. Аманатты мойнуңа алгандан кийин сүйүктүү пайгамбарыбыз пайгамбар боло элек кезинде 40 жашка чейин эмне деп аталат эле? Мухаммадул Амин, аманатчыл, чынчыл, ас-садык, эч калп айтпаган пайгамбар эле. Хазіреті Умар жанагы баланын, койчунун кожоюнун издеп келет дагы, табып: «Могу бала сенин коюңду кайтарат экен, мага саткын», – дейт. Кулду сатып алат дагы: «Коюңдан да бир тобуну мага сат», – дейт. Койдон да сатып алып, кеч койчу келген кезде: «Балам, – дейт, – бир сөз сени кулдуктан азаттыкка чыгарды, – дейт. – Сен бүгүндөн баштап кул эмессиң». «Айналлах, Аллах кайда?» деген кезиңде Хазіреті Умар ыйлады. «Аллах мени көрүп турат деп Алладан коркконуң үчүн бүгүн сени кулдуктан боштондукка чыгардым. Могу бир топ кой сеники, койлорду да сага бердим, эркин болуп турмушуңду кыл», – дейт. Кийин Хазіреті Умар мындай дейт: «Бир сөз сени кулдуктан куткарды. Алладан үмүт кылам, ушундай жашасаң, Алладан коркуп жүрсөң, үмүт кылам, сени ушул сөз дозоктон да куткарат», – дейт. Урматтуу мусулман бир тууганым, келгиле, кайда болбойлу, кайсы жерде болбойлу, камерадан эмес, МВДдан, СМБдан чочулабастан, ар ракиб, дайым көзөмөлдөөчү, көрүүчү Алладан корколу. Кимден коркобуз? Алам ялам би анна Аллаха яра. Алам ялам би анна Аллаха яра. Алланын көрүп турганын булар билбей бекен дейт. Кээде кожоюндан коркосуң, уяласың. Байкеңден коркуп жашырасың. Өмүр жолдошуңдан жашырасың. Бирок сенин ошо кожоюнуңча же сенин жаныңдагы досуңча, сен уялган адамча Аллах жокпу? Алланы ошончо көрбөйсүңбү? Урматтуу мусулман бир тууганым, иманыбызда биз негизи Алладан корколу. Сүйлөгөн сөзүбүздө, жашаган ишибизде ихлас. Ихлас калыс Аллах үчүн. Келгиле, бул жерден чыккан кезде бир гана жөнөкөй болду, жакшы маселе болду эмес. Жашообузда өзүбүзгө бир таасир алалы.